Урматтуу бүгүнкү тойдун коноктору, баарыңыздарды экранга көңүл буруңуздар деп чакырам. Азыр экрандан өзүңүздөрдү көрөсүздөр. Бул видео жөн гана сиздердин маанайыңыздарды көтөрүү үчүн тамаша иретинде Тоголок баштар студиясы тарабынан жасалды. Анда эмесе баштайбыз. Кандайсыз? Муах. Муах. Мен каерге отурам? Тетиги жака отура бериңиз. Келиңиздер, кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Келиңиз. Муах. Муах. Кел, мен дагы өбөйүнчү. Муах, муах. Мынча ширин жыттанасың. Бүгүнкү тойго аялым айтпай качып келе бердим. Азыр мени издеп жүрсө керек. Ичпей отур. Ооба, ичпейм. Кошумчага 2000 жетпей атат, карызга берип турчу мага, анан сага кийим берип коем, макул? Алло, той башталды, эртерээк келгиле, тамактарды жеп коебуз. Жаныңдагы кыздын номерин алып берчи. Могу доскем номериңди сурап атат, тааныша албайсыңбы? Ушул столдун этин мен бөлөйүн. Анан үчөөбүз жакшы жерин бөлүп алабыз. Бүгүн көп көп жеп кетпейлиби? Мен ичкени келдим, көп көп ичип кетем бүгүн. Ии, койчу, сен деле 100 грамм бастырып кой. Эй, сен үчүн. Антрактта ортого чыгып бийлейбизби? Бийлебей эле койсокчу. Бийлейсиң. Силер дагы ортого чыгып бийлейсиңер, уктуңарбы бар? Биз сиздерге күчтүү табабыз, биз кичинекейибизде атабыз каза болгон. Ошондой каза басында туруп, ата ордуна ата болгон, эне ордуна эне болгон бул биздин апабыз. Аталык тарбиясын да берген, энелик тарбияны да берген бул биздин апабыз. Апа деген, сиздин өмүрүңүздө Аллах Таала берекесин берген болсун, эч качан оорубаңыз. Аллах Таала ушундай кылган кызматыңыздын баары кабыл кылган болсун. Аллах Таала сизди дүнүйө акыретте бактылуу кылган болсун, даражаңызды бийик кылган болсун, эч качан оорубаңыз. Ушул биздин тоюбузда гана биздин кызматыбызды көрүп, биздин тоюбузду гана туруп беребиз экен. Анан ушул апабыз келген, биз үчүн өзүнүн жаштыгын берген, өзүнүн ден соолугун, өзүнүн убактысын берген. Мынакей ошол чоң курбанчылыктын аркасынан бизге окшогон жигиттер чоңойду. Мунун баары апамдын себебинен болду. Анан албетте, баардык эле адамдар бактылуу болгонун каалайт. Бирок ошол бактылуулукка жеткире турган жолдордун бир жолу бул ата энени ыраазычылыгын табуу, ата энеге кызмат кылуу. Себеби ата эне ыраазы болгон болсо, Алла ыраазы болгон болот. Эгерде Алла ыраазы болгон болсо, мына ушул инсандын бактылуу ошол болот, инсан максатына жеткен болот, инсан ошондо бактылуулукту тапкан болот. Жана ошондой эле ушул тойго келген баардык туугандарыма.